Нуржигит Кадырбекович, келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым, кесиптештерим, мекендештерим! Кечээ көрдүңүздөр, Камбар Ата 1 ГЭСинин курулуш аземинде мамлекет башчыбыз «Ынтымагы бар элдин ырыскысы түгөнбөйт» деген, ырыскысы мол болот деген макалды өзгөчө белгилеп айтты. Бул багытта Токтогул атабыздын дагы ыры бар: «Булут кетсе асмандан, күн ачылып жылт этер, ажал жетип күн бүтсө, кайран башың шылк этер, баарың болсоң бир оозду, душманың кантип былк этер» деген. Чындыгында күчтүү мамлекет деген кайсы мамлекет? Ал алтыны көп, куралы көп, авиациясы күчтүү, артиллериясы мол мамлекет эмес, атом бомбасы бар же космоско учкан. Күчтүү мамлекет — адамдардын баштары, ойлору, тилектери бириккен мамлекет. Ошон үчүн баардыгыбыз башыбыз бириксе, жүрөктөрүбүз бириксе, ынтымак болсок, душман кадимкидей бизден сүрдөйт. Жараткан бизге нур берет, кадыр барк берет, ызат берет, аброй берет. Бул маселе бизде абдан актуалдуу болуп баратат. Тилекке каршы, үч балекет бар: биринчиси — бөлүнүп жарылуу, экинчиси — караңгылык, үчүнчүсү — руханий жардылык. Ушу бөлүнүп жарылуу деген балекет, өнөкөт Улуу Кыргыз каганаты ургандан бери каныбызга сиңип калгандай. Регион регион, клан клан, уру уру, тап тап болуп бөлүндүк Советтер Союзунун учурунда, кедейлер, байлар деп. Эми идеологиялык бөлүнүү болуп атат: сен чыгышчыл, сен батышчыл, сен улутчул, сен динчил деген. Айтат го, беш манжа бөлөк, билек бир дейт. Балким, сөздөр, ойлор, багыттар бөлөк болгону менен тилек бир. Эгерде биз бириктүү болбосок, ынтымактуу болбосок, өлкөнү күчтөндүрө албайбыз. Бул турган маселе. Эми дагы бир өнөкөттүк пайда болду. Бул саясатчынын тарапкери, тигил партиянын тарапкери деп бөлүнмө пайда болду. Өткөндө көрдүңүздөр, бул жакта болбой турган нерсе болуп кетти. Абдан ысык күн болду. Мен элди аралап келдим. Мурда көпүрөнү сурайт эле, жолду сурайт эле, бала бакчаны сурайт эле, суу чыгарганды сурайт эле. Азыр эмне болуп баратасыңар, ынтымак болсоңор болот беле, саясий маданиятты бизге көрсөтсөңөр болот беле деген маселени айтып атат. Элдин үнүн жеткизүү — менин депутат катары милдетим. Ошон үчүн, урматтуу мекендештерим, эртеси чыгып алып көрүп атасыздар, кыргыздын баатыр жигиттери, бука моюн буурасан жигиттери бир саясатчыбызды колдоп, экинчисине тил тийгизип, андан кийинкиси тигилдин тарапкерлери чыгып алып, буга тил тийгизип, ошентип отуруп ынтымак ыдырап кетет. Ушул күчтү колдон келсе башкаларга көрсөтөлү. Ушул жердеги сөздөн кийин, ысык окуядан кийин көрдүңүздөр, чек арада бир окуя чыкты. Бизге азыр батынбай тап бергендер көбөйдү. Эмнеге? Анткени тилибиз бирикпей атат, башыбыз бирикпей атат, биздин сүрүбүз, сырыбыз кетип атат. Ошон үчүн ошол жигиттерге кайрылат элем: балким, менден кичүүдүр, ошол күчтү, ошол духту, ошол демди тышка көрсөтөлү. Менин бир тилегим ошол, урматтуу берекелерим. Анан дагы бир нерсе: күчтүү мамлекеттерди курал менен жеңе алган эмес, иштен иритип жеңген, бөлүп жарып жеңген. Римдин тарыхын караңыз, Византиянын тарыхын караңыз, Араб халифатынын тарыхын караңыз, Осмон империясынын тарыхын караңыз, керек болсо Улуу Кыргыз каганатынын тарыхын караңыз, Тань империясынын тарыхын караңыз, СССРдин тарыхын караңыз. Иштен экиден бөлгөн, чабыштырган, уруштурган, ыркты кетирген, анан келип келип шайтанга курал болгон, душманга жеңилип берген. Кудай ошондон сактасын. Азыр көрүп атасыздар, геосаясий жагдайды көрүп атасыздар, бул бир. Экинчиден, чек арадагы акыбалдарды көрүп атасыздар, бул эки. Бизге азыр болуп көрбөгөн ынтымак керек. 100 адамды бир адам кубалап келатат дейт. Алдынан бирөө чыгып айтыптыр: «Силер 100 экенсиңер, бул жалгыз экен, эмнеге качып келатасыңар? Токтоп, биригип төпөштөп койбойсуңарбы?» — десе, «Биз кайдан билели кимибизди кубалап келатканын?» — деп коет дейт. Азыркы биздеги акыбал ошого жакындап баратат. Качан ынтымак болот? Ынтымак качан болот? Мен бирдекени байкадым: ушул парламенттеги ал акыбал, өкмөт менен парламенттин мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет экен, элибизди кадимкидей кыжылат кылып коет экен. Качан ынтымак болот? Качан өзүңө каалаганды башка бирөөгө каалаганда, өзүңө каалабаганды башка бирөөгө каалабаганда. Бирөөнүн ызатын, аброюн тебелеп, эч качан ызат, абройго жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат, аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү, азыр топурагы торко болсун. 1000 жылдык Римдин тарыхын 20 мүнөттө көрүп койдум. Ошол жерде Юлий Цезарь дагы бар, Марк Тулий дагы бар, Гракх бир туугандары дагы бар, Клеопатра дагы бар жана башкалары дагы бар. Өттү, кетти. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде үстүбүздө өсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текебердик кылбайлы. Бир адам ушундай байлыгына, бийлигине таянып текебердик кылганда, бир даанышман айткан экен: «Ичиңди жарса, эмне чыгат, билесиңби?» — деп. Бул бир. Улуу сөздө уят жок, кандай тамчы суудан жаралдың эле, өзүң жийиркенгенден, ушуну эстеп кой деген. Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң, акыбалың кандай болот, ошону эстеп кой деген. Кокус тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт, ошону эстеп кой деген. Топурактан жаралдык, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду, канча министр келди, канча өкмөт башчысы, канча президент чыкты, биз сизден сенге бир дагы өтө элек болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи? Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам, анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакыныраак. Чындап ушунчалык абройлуу саясатчылар өткөн. Манас атанын тарыхын караңыз. Алмамбет тил тийгизген, каның экөөңдү эмне кылам деп чубак айткан. Ошол жеткен адам Манас атабыз кичипейилдик кылган, укмаксан, көрмөксөн болгон. Мына ушул бийиктик. Исхак Раззаков атабыз Кыргызстанды агрардык өлкөдөн, мал баккан, кой баккан өлкөдөн, анча жер иштеткен өлкөдөн индустриалдык деңгээлге жеткизип койгон. Бирок ошол адам дагы бирөөгө үнүн көтөргөн эмес экен. Ошол адам дагы бирөөгө үнүн көтөргөн эмес экен. Султан Ибраимов жөнүндөгү угам: акырын сүйлөп койчу дейт, жумшак сүйлөчү, бирок иш кете берчү дейт. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт, ызатты Жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейилиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Мен өткөн ушул сөздү сүйлөйүн дегем, көрдүңүздөр, 28-чи болуп жазылганмын, 26-чыга келгенде добуш берип токтотуп койдуңуздар. Айтып алсам болот эле, бирок элдин арасына барганда, чынын айтам, булсам жолду да эч ким сураган жок, каналды да эч ким сураган жок, ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле, мурдагыдай шоу бизнестин жылдыздарын көп көрөт деп, азыр эң көп көргөн биздин ушул жердеги талкуубуз экен. Бир эле Кыргызстан эмес, бүт дүйнө көрүп атат. Ошон үчүн, урматтуу мекендештерим, замандаштарым, эч ким жүрөгүнө кабыл албасын, болгон ынтымак бололу деп атам. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ушул айтылат. Эгерде ынтымак кетсе, башыңдан алтын так кетет деген ошол болот. Алтын тажы кетет деген, алтындан алтын так кетет деген ошол болот. Кудайым колдосун, коргосун. Бир сөз бар дагы: адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Даракка таянба, бир күнү урап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Таянсаң, ыйманыңа таян, таянсаң, Жаратканга таян. Бири бирибизге таянып отуруп, бири бирибиздин көңүлүбүздү октоп албайлы. Өмүр кымбат, өмүрдөн да көңүл кымбат. Биз бул жерден саясий маданиятты көрсөтөлү. Чынын айтканда, блогерлерибиз, элибиз, журтубуз дагы ким катуу сүйлөсө, бирөөнүн ызатын, аброюн тебелесе, о, жайлады, кыйратты деп отуруп, ошолордун көңүл көзүн карап отуруп, ушул деңгээлге жетип калдык окшойт. Ошон үчүн беркисинде да бар, керкисинде бар, кетменинде бар деген сөз бекер эмес. Мен муну өзүм айтып атам дагы бир жолу, өзүңөргө албаңыздар. Ушул сөздөрдү айтканда, балким, ушул сыпаттар өзүмө келет деген ниет менен айтып атам. Эми акырын акырын жыйынтыктайлы, урматтуу мекендештерим. Петр Биринчинин бир сөзү бар экен: «Я вечный ученик и ищу вечного учителя» деп. Мен чындыгында өмүр бою үйрөнөм. Ар бириңер мен үчүн устатсыңар, ар бириңерден бирдеке үйрөнүп атам. Менде жок жакшы сыпаттар сиздерде бар. Ошон үчүн Кудай сен жакшы, сен, мен жакшы, сен жаман, мен буудай, сен саман дегенден Кудай сактасын. Ушу сен жакшы, мен жаман дей берели, сен буудай, мен саман дей берели, сен бийик, мен пас, сен алтын, мен таш дей берсек эле, Кудай буюрса, өсүп кете беребиз. Анткени чымчык канчалык бийик көтөрүлсө, адамдын көзүнө ошончолук кичинекей көрүнүп кете берет. Мен деген сайын элдин, журттун көз алдында кадырыбыз кадимкидей түшүп кетет экен. Жараткан бизди текебердиктен сактасын, арабызга ынтымак берсин, өзү колдосун, өзү коргосун, өзү жолдосун. Кыргызстаныбыздын келечеги кең болсун. Биз кандай болсок, Кыргызстан ошондой болот. Биздин ынтымагыбыз, биздин бири бирибизге болгон колдообуз, коргообуз, бири бирибизге болгон түшүнүүбүз, бири бирибизге болгон сый урматыбыз — Кыргызстандын баркы, кадыры, аброю. Чоң рахмат. Рахмат, рахмат, Нуржигит Кадырбекович, туура айтасыз. Элибизде айтат: өлбөй тирүү калбайсың, жан аманат, барктай бил, ыркырашпа тирүүңдө, ырыс алды ынтымак дейт. Парламентте фракциялар, депутаттык топтор, ошондой эле бир мандаттуу округтан шайланып келген депутаттар бар. Көз караштарыбыз башка болгону менен, ниетибиз, максатыбыз бир. Ошондуктан баардык нерсе ынтымакка келип такалат. Баарыңыздарды ынтымакка чакырам. Баарыбыздын оюбуз, тилегибиз бир. Ошондуктан эң негизгиси элибиздин алдында болгон чоң жоопкерчиликти баарыбыз сезишибиз керек деп ойлойм. Ал эми кандайдыр бир каталар, чекиликтер болсо, эң негизгиси бизден кетпесин, парламент. Анткени элибиз калыс, журтубуз карап турат, тарых өзүнүн баасын берет деп ойлойм.